Кыргыз Республикасынын шайланган президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришүү аземи башталууда. Кыргыз Республикасынын шайланган президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович ант берет. Мен Жээнбеков Сооронбай Шарипович Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, Кудайдын жана элимдин алдында мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга, адамдын жана жарандын укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын конституциясын так аткарууга, элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн жана коопсуздугун сактоого ант беремин. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу. Кыргыз Республикасынын президентинин күбөлүгү. Кыргыз Республикасынын президентинин төш белгиси. Кыргыз Республикасынын президентинин штандарты.